Ыргалбек Рысбекович, Республика Кыргыз Атажurt партия депутаттары, урматтуу депутаттары, Беш Сузак районунан Маматов Кимсанбай. Эми 9-га кирип 9-га туура эмес башталдыңар. Силерде министрлер бар экен. Силерде депутаттарды, министрлерди критика кыла албайт, губернаторду критика кыла албайт, только шайлоочулар. Себеби шайладык да, туурабы? Ошон үчүн онча jutub жооп берип тургула. Булар отуруп тажады да. Бу жерде булар отурган 80% ошо айылда проблема бар келип отурат силерге. Туурабы? Эми ана силер келип туруп, şu sayлаганда мен эмне иш кылдыңар? Ошону айткыла. Канча закон чыгардыңар? Ошону айткыла. Канча законуңа ишке ашты? Ошону айткыла. Мен кече мынабу телевизордон көрүп, 1-январдан закон кирди го. Ошо закон чейкиде же силер карап алыпсыңар, же жазгандар карап алыптыр, же башкасы карап алыптыр, алып келип эме кылды, уже сөзгө калдыңар. 11 миллион еврону ким алды ошону? Азыр ошо еврону өзүңөр айттыңар, жеген адамдар спискесин бергиле дедиңер, бирок спискесин бере албадыңар. Жанда депутаттар аралашып калган деп коебуз биз. Эми туугандар, Кыргызстан түгөттү. Депутаттар да, министр да 27 жылдан бери 4,5 миллион миллиард карыз болду. Жамбашыбыздагы Тажикстан 10 жыл граждан согуш болуп, азыр алдыга чыгып кетти. Эми кичине Кыргызстан, кыргыз үчүн иштешибиз керекпи? Туурабы? Проблема уймама жерде. Ыйлайсыңар, агар уксаңар. Эми ошо 11 миллионду жеп туруп, ошондой чеке закон чыгарганды менен дагы башкадан чыгарып атат. Шу керекпи? Кандай депутаттар отурат? Эми депутаттар барганды билебиз, кантип барганды. Эми койгондо да нормальный министрлерге, нормальный адамдар сунуш кылбайсыңарбы? Министрлер, мына азыр 3 ай иштеп өтүп кетсин деп атасыңар. Министрди ким койду? Ар бир фракциядан силер койдуңарбы? Бөлүп алдыңарбы? Губернаторду, акимди, ошо министрлерди. Силер койгон министрлер иштеп атат да. Азыр башынан алтын болсо, премьер-министр иштебейт. Себеби эчтекени билбеген адамдар коюп атасыңар. Кичине ойлонгула да айнанып кетейиндер. Ушундай болобу? Bu baldarımız kimge taşlayız? Nevriler kimge taşlayız? Tacikistan yerini verdi. Nime? Atbaşı men çoğalaydı veriyoruz biz. Ben ötkende ayttım hele Premier-Ministr, Prezidentke. Ben pensiyon verdim de. Pensiyonu karapayım el beret. 50 jegen, jurtsuz jegende jüret, uyalbay. Olar bir tiyin de vermeydi. Bırak Kırgızistan'da bir sacibeni yerini veririz de. O şunu karaş gerekti. Emin kurmattım neme. Bana azıcık Batkent'de topalım çıkıp atat. Azıcık meyerde oturuşunuzdan bir kızık bolup atattı. Şunu seçkeni, kanday seçmesin yani. 120 deputat barıp durup, prezidenti çakırıp, premier-ministr çakırıp, Tacikistan'ı çakırıp, o şey seçip koysa bolu da. Bolu. Bolat. Nemede otursanar, jareme yok, жүгүрүп барып туруп бири-бириге неме берет. Ошон үчүн законуңар иштебей атат. Ошонун үчүн законуңар начар болуп атат. Араңарда жакшы депутаттар бар. Бирок буларга да кыйын болуп атат да. Рахмат. Анан ошол жерге мен дагы айтып коеюн, ошол жерге билген, Баткенди жакшы суун ичкен, ошол жерде туулган адамды губернатор кылыш керек. Өткөндө премьер-министр ошо Булукбек Кочкоровду мактады, ошактуу экен Баткендик. А ошону Баткенге губернатор кылып туруп койсоңор иштеп береби да? Иштеп берет. Эли тажиктер менен тили билет кандай кылып иштешти. Ошондой адамды коюш керек да, жакшы адамдарды. Эми мени фракциямдан, менин фракциямдан тупой адамды коюп атсаң, иш жүрүшпөй атат. Рахмат. Кимсенбай Аксакал, негизинде